Номер 65 кесиптик лицейине жаш, дилгир жана күчтүү жаңы жетекчи Айталуу уулу Санжар дайындалып, билим өргөөсү жаңы окуу жылында жаңы мүмкүнчүлүктөргө жана ийгиликтерге жетүү үстүндө иш алып барууда. Номер 65 кесиптик лицейи 2023-2024 окуу жылында төмөнкү кесиптер боюнча квалификациялуу жумушчу кадрларды даярдайт: негизги жалпы билимдин тогузунчу класстын базасында айыл чарба өндүрүшүнүн устаты, фермер, окуу мөөнөтү 2 жыл, тигүү, тигүү жабдууларынын оператору, окуу мөөнөтү 2 жыл. Бүтүрүүчүлөргө экинчи, үчүнчү разряддагы электр ширетүүчү, С категориясындагы автомобиль айдоочу кесиби боюнча күбөлүк жана 11-классты бүткөндүгү тууралуу жетилүү аттестаты, ошондой эле мамлекеттик үлгүдөгү диплом берилет. Ал эми кыздарга үчүнчү, төртүнчү разряддагы тигүүчү кесиби боюнча диплом жана аттестат берилет. Ал эми орто жалпы билимдин 11-класстын базасында айыл чарба өндүрүшүнүн устаты, фермер, окуу мөөнөтү 10 ай. Мында А, В, Г категориясындагы тракторист, машинист, электр менен ширетүүчү, С категориясындагы автомобиль айдоочу кесиби жана мамлекеттик үлгүдөгү диплом берилет. Айта кетчү болсок, алыстан келген окуучуларга акысыз жатакана жана тамак аш менен камсыз болот. Окуучуларга билимине жараша ай сайын стипендия төлөнөт. Маданий эс алуучу жана тарбиялык, спорттук жана башка түрдүү ийримдер окуучулар үчүн ачылган. Документтер 2023 жылдын 31-августуна чейин кабыл алынат. Урматтуу улан кыздар, биздин окуу жайга келип, өнөр үйрөнүп, билим алыңыздар. Дареги: Араван районуна караштуу Төө Моюн айыл өкмөтүндөгү Авиз айылы, Лицей көчөсү, номер 5.